Ey kalayık kalın jurt, birin kalbay barın oq. Көптен күткен Манас таану интеллектуалдык таймашынын жарым финалы. Манас Акылкан менен бел куда болгон ба? Ооба. Көкөтөйдүн ашында 7040 чат чабылды беле. Ооба. Чал куйрук жамгычынын тулпарыбы? Жок. Бул эфирде Нарындын күн баян, Чүйдүн алтын казна жана Баткен облусунун азирет топтору акыл күчүн сынашат. Манастын ордосун кайтарган баатыр ким? Манастын ордосун кайтарган баатыр Байчорот. Доктор азаматсыздар. Айгышкан күрөштө кайсыл тайпа марага жетип, өз капчыгына эң жогорку упайды бөктөрүп алды. Мунун баарын Коомдук 1-канал да ишемби жекшемби күндөрү көрө аласыздар.